Жаштарга, айрыкча мусулман жаштар бир туугандарыма кайрылуу. Биринчиден жаштар акылыңарды сактагыла. Акылыңарга эч бир ушундай жаман адат кирбесин. Денеңерди, ден соолуңарды сактагыла. Кумардын кулу болбогула. Арзыбаган тамекинин, насбайдын жана башка атың өчкүр арактын эжесиңдилеринин кулу болбогула. Көзүңөрдү ачкыла. Көңүл бур. Сен төрөлгөндө оозуңда сигарет менен төрөлдүң беле? Муну кайдан үйрөндүң? Эмне үчүн үйрөндүң? Үйрөнгөндө кубандың беле? Бирөөдү бирден, экиден баштап, биринчинин артынан экинчи, экинчиден үчүнчү, ошентип бир күн тамеки чылым чеккендердин катарындагы бир санды көбөйтүп калгансың. Жана жогоруда айтылган 1 миллиард 200 миллиондун катарында сен да барсың. Жакшылардын катары эмес ал. Кара Аллах кара керемети Куранда Нахл сүрөсүнүн 7-8 аятында айтат: "Аузу биллахи мине шайтанир ражим. Валлаху ахрожакум мин бутуни уммахатикум ла таалямуна шайа." Аллах силерди энеңердин курсагынан чыгарган кезде эч нерсени билбейт элеңер. Оозуңарда сигарет жок эле, насбай жок эле. وجعل لكم السمع والابصار الله силерге кулак берди, көз берди, ва афида жүрөк берди. لعلكم تشكرون эмне үчүн шүгүр кылбайсыңар? Шүгүр кылууңар үчүн Аллах кулак берди, көз берди, акыл берди, жүрөк берди. Ой жүгүртпөйсүңөр бү? Пайдасыз нерсеге эмнеге кул болосуң? Бул ошо тамеки тарткандардын эң жаманы, ошол жаман адатка кул болуп калганды. Аллах берген ден соолукту, Аллах берген денени Аллах үчүн колдогула. Рүкү кылгыла, сажда кылгыла, Алланы зикир кылгыла. Оозуңарды Аллах таза берген оозду, Аллах таза кылып берген тишти, жанагы фасык нерселер менен жүрөгүңөрдөгү имандарга, жүрөгүңөрдө имандың, иманды астындагы оң жакта, сол жакта ракиб, атид периштелерге фасык түтүн менен аларды качырба. Биздин баткендиктер айтып койду, бе периште дейт. Бе периште деген периштеси жок деген сөз. Биле периште, бидуни периште деген сөз. Ошо сен тамекини тарткан кезде периштең чыгып кетет. Анан сени бе периште дейт. Жакшы адамды айтпайт бул. Урматтуу мусулман бир турган. Бул тамеки менен шаарыңа, мекениңе, экономикага, үй бүлөңө, бала чакаңа кандай жаманды жеткизесин? Силерден мурдагы тамеки тарткандар эмне болду? Кандай ооруларга чалыкты? Жок дегенде тамеки тарткан адамдар жакшы мындай эмелерде отура албайт. Тамекинин арам ошондой нажасат экениге далил каалайсыңарбы? Курандан, хадистен мурда ким ошол таза болгонсо тамекини мечитте чеге албайсың. Сен мечит таза, Аллага ибадат кыла турган жер. Тамекини туалетте тартасың. Туурабы? Зачем эмне экен? Ошейтте онун орду жайы да өзү да ошондой. Жакшы адамдардын алдында да тарта албайсың. Кээ бир чогулушка чакырса ойлоносуң, барсамбы? Бу ажекелер экен, молдокелер экен, даавачылар экен. Алардын катарында кантип отурам? Кийимиңди канча эме кылып? Болуптур, кийимиңден жытыны кетирдиң. Чөнтөгүңдөн алып салдың пачканы, бирок оозуңдагы, жүрөгүңдөгүчү. Урматтуу мусулман бир турган. Сен узун жылдар менен достошуп келатасың. А? Эмне пайда берди сага? Тамеки менен достошсоң, кыскарасың, узайбайсың. Азаясың, көбөйбөйсүң. Артка кайтасың, астыга жыла албайсың. Тамеки тарткан адам ар ким менен кошула албайт. Ар ким ар каалаган адам менен бир унаага да отура албайт. Анын шериги да, досу да өзүнүн сүрөтүндө. Балыкчы балыкчы алыстан тааныйт дейби? Ошо өзүгө окшош достору да. Ага далил бе, урматтуу мусулман бир турган. Тамекинин зыян экенине дүнүйө жүзүндөгү мусулманы да, кафыры да, бардык дүнүйө жүзү тамекиге, чылымга каршы канча эме иштер жасалып атат. Эгер пайдалуу болсо айтат эле да башкалар. Ой, мусулмандар, силер түшүнбөйсүңөр, бунун пайдасы бар деп. Биринчи баштаган күнүңдү элестетчи, билесиңби? Эмне менен баштадың эле? Эч бир пайдасыз эле бирөөдү дуурап баштагансыңдар. Акырындап алып ошого кул болдуң, а?
Sen tamekini üyrengen günü sen üçün ata enen kaygırat. Ömür joldoşun, baldarın. Keyde Müslüman memleketlerinde kızına cuvucu olup gelin kızdı. Menin nevereme şu naskaş, sigaretkaş. Sigaret çekken, naskaş çekken. Oşağı kul bolgan adam tayta olu, çeçongata olu. Oşağı kızımdı beren midir toylanır. Çekten etsinler. Allah Kur'an'da ayet et. Kul la yestevil habisu ve tayyib. Aytkın tazamenen tazamestir tengemez. Tazamenen tazamest teng bolboyt. Allah Teala Kur'an'da ayet et. Ve la tulku bi aydikum ila tahluka ve ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ve la tulku bi aydikum ila tahluka. Özüngördü özüngör ölümge alpağıla, ölümge türtpegüle. Ve ahsinu jaqşılık kılgıla. İnna Allaha yuhibbul muhsinin. Allah jaqşılık kılgandardı süyöt. Özüngdü özüng ölümge türtpe. Muunu ölgöndörgö ahır zaman ulamaları janaza okulbasın deydi. Bul dele muunudun bir türü. Бирок бул тез өлтүрбөйт, акырындык менен өлтүрөт. Ва ла тактулу анфусакум инналлаха кана бикум рахима. Ниса сүрөсү 29-чу аят Аллах ва ла тактулу анфусакум. Өзүңөрдүн нафсыңарды өзүңөр өлтүрбөгүлө. Албетте Аллах силер үчүн мээримдүү дейт. Урматтуу мусулман бир тууган. Качанга чейин динибизге Den soluğumuzga payda bolbogon nerselerge kul bolobuz. Balkim bul ayattardı ukkandan kiyin, bul hadislerdi ukkandan kiyin, jüregiñde tameki tartkan, nasbay tartkan, tamekige jaman adatka kul bolgon bende, tövbe kılsam bolot eken dep jüregiñde bir iman oygono baştadı. Anday bolsa, tamekige bolgon jek körü payda bolgondur. Anday bolsa, kut bolsun. Allah bereke versin niyetine. Allah o sol erkeğine bekem kılsın. Jaratkandan jardam surap tamekiden kutuluğa hareket kılgın. Allah Kur'an'da aytat: "Vellezina cahadu fina lanahdiyannahum subulana." Menin jolumda jihad kılgandar dey. Jihad bugünkü günde jihad özüngdün erkeğin menen jihad. Nafsın menen jihad. Nafsıñdı jeñ. Kündördün birinde 3-4 yıl murda menin maşinime bir jigit oturup kaldı. Oturganda öte sassık kiyimi de özü de. Kudayıma şükür men tameki tartkandarın canında je nasbay satkan jerden öte albayım. Şunday jaman jit. Maşineme oturganda ele bildim. Janağı jigit kiyim bolup hizbuttar jönünde süylödü. Biz halifat kuruşubuz kerek. Men aytım ey, sen bana halifat jönünde süylöbü. Birinci sen nafsıñdı jeñip al. Sen özüñdün jüreğiñe halifat ornot. Sen tamekiye kul bolup jüresin. Kaysı jönde halifat süylöysün. Sen özüñdü başkara albaysın. Kaysı elde başkarasın. Sen tamekinin kulusun. Sen nafsıñdın kulusun. Sen maga din jönde süylöbü. Tüş. Maşineni de sassıktın. Sözün de sassık. Özün de sassık. Urmattuu musulman bir tuğan. Bul çındık. Bul bolgon okuya. Urmattuu musulman bir tuğan. Bütkül dünyalık salamatı saktoo mekemeler 2030-cu yılı dünya yüzünde oğrulardın en köp oğru adamlarda ölümge alıp bara turgan nerse tamekiden bolot deydi. Çılım çekiwden bolot deydi. Al eş bir şek jok deydi. Birinci orunga çıkat. Bardık oğrulardan. Spitten de başkadan da mınça adam ölbeyt deydi. Tamekiden oşo bolot deydi. Kebir darigerler, ilimdüler aytat. Tameki tartkan adamda bardık oğrudun türü olup deydi. Oşaların arasında tameki tartkan adamda biraz akıldan da tayıp kalıp deydi. Kırışası ketip kalıp deydi. İşenmesen er deydi, kara deydi. İşenmesen kara. Hurmatlı Müslüman bir tuğan. Buna kış geldi, bardık uzun yüzde ot çakavuz. Dımakot menin, moru menin tütündü sırtka çıkaravuz. Bir o eşike peçkeni koyup, Tütün girgene meni turbanı uyga koyup koysam ne deysin her? Kırşas kettir deysin her. Cin deken deysin turav. Alemi tameki tartkan adamçı. O sol tütündü berilip öpkesine tartar. Kim eken anda? Ha? Tameki de bilesin her. Bir öpkege tartılgan tameki de 4000'nin köp kimyalık zarar ziyan verici neseler var.
Алардын ичинде никотин. Эгер урматтуу мусулман бир туган 50 миллиграмм никотинди бир дерек адам баласына берсе өлүп калат. 50 миллиграмм никотинди эгер бир укол катары тамырыңа бир жерге сайса, эмекса өлөсүң. Бирок тамекиде тамеки тарткандардын эң кайфы жыргаганы ошо никотинден болот. Никотин болсо тамекинин эч бир эмеси жок. Ошол зыяндуу нерсени бирок Кудайыма шүгүр Алланын берекети менен аны күйгүзгөн кезде ысыктык менен онун 1.50% кетип калат. Оозуна алып келгенче дагы башка. Жүрөккө тарткан кезде бирок ошонун урматы мусулман бир турган. Күнүгө 15-20% Кудайыма шүгүр таратканага барган кезде баягы сара менен башка менен чыгып кетет. Эгер денеңде калса эмне болосуң? Эми урматы мусулман бир турган. Тамеки тартканда эми кечиресиңер, сөз ээсин табат. Жинди десең капа болот. Ушул жерде отурган бардык мусулман бир тургандар, мени угуп жаткандар. А өзүнө акылдуу деген адам алдыга эң жакшы тамакты алып кел. Шашлык болсун, беш бармак болсун, лагман болсун, манты болсун алдыңа коюп, бисмилла деп жейин дегениңде мында уу бар. Буга никотин кошулган десе жейби? Колун узатабы? Узатпайт. Албайт. Бирок жана ден соолугуна зыян болгон тамекини канчалаган акчага сатып алып, туура жүрөгүндө жаман көрөт, кутулайын дейт, бирок анын акылын түтүн тосуп койгон. Акылы менен жакшы эме кыла албайт. Түтүндүн астында туманда калып кеткен. Урматтуу мусулман бир тууган, балким айтышың мүмкүн, мунча эле бул дамылла буга токтолуп, мен тамеки тартканым буга эмне зыян экен дешиң мүмкүн. Мен айтарым, урматтуу мусулман бир тууган, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Ад-дин насиха". Дин бул насаат, Аллах үчүн, пайгамбар үчүн, имандуулар үчүн насаат бул дин. Эгер динибизде мусулмандардын башкалардан өзгөчөлүгү амр маруф, туура жолго үндөгөндүк, туура эместен тыюу. Эгер ушул сыпат болбосо, сен мусулманчылык бир сыпатың жок. Мен тамекин алсам өзүмдүн акчама алам да, буга эмне зыян экен? Карсам мен тартып атыптым да. Сасык болсо мен сасык, кийимим меники сасык деп. Урматтуу мусулман бир тууган. Ал тамеки тарткан адам айлана чөйрөгү баарыга зыян кылат. Сен тамеки тарткан кезде сенин жаныңда отурган балаң, кызың, өмүр жолдошуң, сени менен бирге унаага түшкөн адам сага 30% зыян болсо, тартпаган адамга 70% зыян. Ал мажбур тамеки тартуучу болуп эсептелет. А динибизде бир иймандууга ыза берүү арам. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ Allah'a tevekkül kılsan, Allah'dan yardım sorasan, Allah yetişerli. Her bir tamaki tartkanına kayırlarım. Kudaydan kork. Den soğuluğun için. Bala çakan için. Malı mülkün için. Kovumun için. Elin için. Ümmetin için. Dinin için. Tamakiden arulan. Allah Kur'an'da ayet ediyor. وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ زَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ زَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ Kim kıpınca cahsılık kılsa kıyamatta onu körüt. Kim bir kıpınca, bir atomça camandı kılsan kıyamatta Allah ana o şokacara cezasını kıyamatta körüsün, tavasın. Tamek tartkan adam, caratkandan calbarıp sorularım sen için dua kılam. Allah'ın sana bereke versin. Cüreğine bekem erk versin, iman versin. Tamekiden kutuluğa Allah öz yardan versin. Alemi tamek tartpaganlara kaytarım. Кудайыма шүгүр кылгыла. Алхамдулилла. Алла силерди сактатты. Оорудан, жаман нерселерден. Бирок мен тартпайм, Кудайыма шүгүр эле деп жүрө берсең, аль-калима тайиба садака. Жакшы сөз бир садака. Жакшы сөзүң менен айткын. Башкаларды туура жолго чакыргын. Бир тамеки тарткан досуңду, башкаңды ошо тамекиден кутулууга жакшы насааттар айткын. Ошол эле кезде бардык мусулман бир туугандарды чакырарым, келгиле. Биздин үрп адаттан, салтыбыздан, элибизден, эч жерибизден болбогон ушул жаман адаттан кутулууга ар бирибиз колубуздан келилген аракетибизди жасайлы. Бирок, урматтуу мекендеш, эскертер нерсе. Аллах табарак ва тааля кереметти Куранда: "Удуу иля сабил раббика бил хикмати вал мауизати ал хасана ва жадилхум биллати хи ахсан". Удуу иля сабил раббик. Раббиңдин жолуна чакыргын бил хикма, даанышмандуулук менен. Вал мауизати ал хасана, жакшы насааттар менен. Ва жадилхум биллати хи ахсан. Бирөө менен тартышсаң, жакшы жолдор менен тартыш. Тамекини токтотсоң да токтотсоң, токтотсоң да токтотпойсун деп кол көтөрбө. Жакшы сөзүң менен, даанышмандуулук менен чакыргын.
Eğer tartışsan, وَجَادِلْهُمْ بِاللَّتِي هِيَ اَحْسَنْ En jakşı yolları menen tartış. Tamekinin ziyanı, medisina jaktan, Kur'an'dan, ayattan, bardık jaktan daliller keltir. Oso inansın. Hurmattuu Müslüman bir tuğan. Bizdin Kırgızstan'da kançalagan insanlar. Bugün en jamanı. Bul ertengi ene bolup turgan ayaldar. Ayaldar tamek tartkan kezde emne üçün jaŋı törelgen baldar dünyaga bismillah dep kelişten enenin kusağından çıkkan kezde ondogon yüzdögön oorular menen törelip atat. Bardık oşu tamekinin kesepet. Kançalagan naristeler türdü oorular menen çalıgıp atat. Jaratkan Allah tabaraka ve taala barıbızga uşul jaman adattan elimizge, yerimizde uşul jaman adattan kutuluğa Allah öz jardan ber. Amin. Allahumma gfir lana zunubana ve kafir anna seyyiatina ve tevaffana ma'al ebrar. Jaratkan Allah'ın bağrın ardı uğucu bendelerden kısın. Ukkan ayat hadiske amal kılın nasip etsin. Bir rahmetke ya rahmetullah.